Сүйлөш керек сөз берметин кыргызча. Сөзүм үчүн жыгант беле кылмышка? Тоолорумдай ушул тилди үйрөткөн, миң мертебе кулдугум бар турмушка. Саламатсыздарбы! 23-сентябрь, Кыргыз мамлекеттик тил майрам күнү менен куттуктайм. Кыргыз тили — кылымдарды баскан тили, кыргыз тили — кылымдарды карыткан тил. Байыртанан кыргыз эли кыргыз тили үчүнчү кылымга чейинки кездерге эле белгилүү болчу дейт араб жана кытай тарыхчылар. Тили барда улуттун, тили менен улукмун, эне тили болбосо, аты аталбайт улуттун дегендей, кыргыз элинин өзүнүн тили жана жазуусу бар. 1923-жылы Касым Тыныстанов Кыргызстан алфавитти чыгарды. Ал 22 тамгадан болчу. Бирок 1924-жылы Ишеналы Арабаев ушул алфавитти карап, кыргыз алиппесин чыгарды. Ошондон баштап окуп, жазып жана биринчи «Эркин тоо» деген газет чыгарылды. Кыргыз тили бүгүн дагы бүткүл дүйнөгө таанылды. Кыргыз тили — биримдиктин, эгемендиктин тили. Ак калпактуу элимди, кыргыз тилимди мен жакшы көрөм жана урматтайм. Республикалык спорттук колледжинин 9-В классынын окуучусу. Семетейдин портрети. Ат арытып, жер салып, ит агытып, куш салып, колдогонун кожосо, кол бергени кыр чилтен, кыр чилтендин бирөөсү Карачар кабылан. Капталынан чамынып, 1000 кишидей түрү бар, минтип колдоп алыптыр. Оң жагын караса, чолок көк жал арыстан, жандай салып чамынып, минтип колдоп алыптыр. Асылган уулу Алманчак уулу байлык мурат эмес, жоктук уят эмес, душмандын сырты жылма, ичи кара. Аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Эркекти намыс өлтүрөт, коёнду камыш өлтүрөт. Вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы. Ит — адамдын досу. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Шералы Сыдыков атындагы республикалык спорттук колледжинин 8-А классынын окуучусу Жаныбек Рамзан. Мамлекеттик тил күнүнө карата макал лакаптарды айтып берем. Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Макал — тилдин көркү, макал — сөздүн каймагы. Эне тилин билбеген эсин жогун аныктайт, эне тилин билбеген элин сүйүп жарытпайт. Адам сөзгө байланат, айбан чөпкө байланат. Адам сөздөн сынат, уй мүйүзүнөн сынат. Булбулдун мукан үнү бар, улуттун эне тили бар. Энесинен айрылган жетим эмес, эне тилден айрылган жетим. Баш кеспей бар, тил кеспей жок. Тилдин ээси эл, тил — жүрөктүн ачкычы. Дарпын чыгарганда тил, тарпын чыгарганда тил. Мен 9-Б класстын окуучусу Керимбеков Баяган. Кыргыз тилинин 31-жылдык мааракесине арналат. Бейит, бейит соолордон, ак мөңгүлүү тоолордон ата бабам эним жашаган. Байыртадан эним кылымдарга өчпөй, ата мекен көчүн улаган. Көз арттырган жерим, көз тийбесин сага, көкөлөп өсө бергин алдыга. Берекелүү ыйык мекеним, ата мекеним, кыргыз жерим, ак калпактуу кыргыз элим, алгалай бер, ата мекеним, кыргыз жерим. Душмандардан сактап, урпактарга улап, Манас ата бизди коргогон. Үч боросун бурап, колго комуз ойноп, ата мекен көчүн улаган. Көз арттырган жерим, көз тийбесин сага, көкөлөп өсө бергин алдыга. Берекелүү ыйык мекеним, ата мекеним, кыргыз жерим, ак калпактуу кыргыз элим, алгалай бер, ата мекеним. Кыргыз жерим. Эне тили ыйык туткан сыймыгым, бабалардан жете келген сыйлыгым, тамчы суудай бапестерди сактаган, жүрөгүмдөн түнөп алган ыйыгым. Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат созо аялымга күйлөймүн. Аалам менен алакалар түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Суусаганда тамчы сыңар тамчылайт, чалкоңду да суусун сымал кандырат, чарчаганда эргүү берет эс менен, жыргалдантып, анан дем алдырат. Семетейдин Таласка келишинен үзүндү. Эй, жылгандуу кең кол, чоң Талас, жер соруусу турбайбы, муну жер деген адам тунбайбы? Адыр адыр бел экен, бөлөкчө бейиш жер экен. Адырдан аркар куюлуп, адырдын чөбү суюлуп, тектирден теке камалып, текенин жүнү сабалып, керүүдөн кийик топтошуп, текеси жүздөп топтошуп жаткан экен. Кең Талас тоолорунда уулары, токоюнда чынары, оролуп чөптөн тура албай бугу маралууларың.